Кыйын кырдаалга туш болгон элибизге дем күч болсун деп акындар да мыкты ырларды жаратууда. Алардын бири өмүр баркы, эне жүрөгү, баарынан ыйык ата эне, үмүт жана кыял сыяктуу мааниси терең ырларды жазган калеми курч, белгилүү акын Бердибек Жамгырчиев. Акындар өз доорунун үнү болуш керек деген пикирди карманган таланттуу акындын жаңы жараткан «Ата журт жаны соолубасын, баарыбыз үчүн бир мекен» деген мыкты ыры өнөр адамдарын кубандырды. Вирустан калкым кутулар, кырсыктын жолу бузулар. Азапты далай жеңген эл. Андайды алыс учурар. Ооруга жанды тоорутпай, көр дүйнө үчүн согушпай. Каректей сактаар күн келди. Ата журт жанын соолутпай. Сүйүнүп байлык бийликке. Сүйүнгөнүң да бир тыйын. Чиновник болуп оор кезде. Ширенгениң бир тыйын. Башыңа түшсө көнөсүң. Эл көргөн күндү көрөсүң. Кечирим берип жараткан. Бейпилдик менен бөлөсүң. Тазалайт Кудай кир десең. Жазалайт Кудай билбесең. Бакыт да байлык бул тапта. Баарыбыз үчүн бир мекен.